Аял жинге тийсе уруш керекпи дейт. Жок, жинге тийсе уруш керек эмес. Жинге тийсе жинин жошутуп, аялдын кулагын сүйүндүрүп, көңүлүн көтөрүп, эгер такыр эле жини катуу келип аткан болсо, анда намаз окуп же орозо кармап, же болбосо даарат алып, айтор башка нерсеге буруп кетүү керек. Аялдар дайыма кулагы менен сүйгөндүктөн, ал аялдын сүйө турган сөздөрүн таап айтуу, ошол жакшы сөздөрдү таап айтуу искусствосун үйрөнүү ар бир эркектин мойнундагы милдет. Ал эмес ошол 11-класс, 10-классты бүтүп аткан эркек балдарга өзүнчө сабак берип, деги эле мектептерде эркектер менен ургачылардын же балдар менен кыздардын бекитип чогуу бирге окутуп аткандыгы, бул таптакыр тарбияга туура келбейт. Анткени баардыгына бирдей тарбия берилип калып, биздин кыздарыбыз эркекче, ал эми эркектерибиз аялдарча тарбия алып калгандыгы азыр баарыбызга маалым. Ошол эркектерге өзүнчө сабак бергенде аялдарга кандай сөздөрдү айтуу керек, канткенде алар менен мамиле кылуу керек, булар кандай бир макулуктар, жаныбарлар дегенди үйрөтсө, аялдарга дагы ошону үйрөтүш керек болот, эркектер кандай жаныбар, кандай макулук булар деген.